Биз могул навесте сүйлөшөбүз эми, жамгыр аябай катуу жаап атат. Кайрымдуу жигит ушул көк атты таап келиптир. Бул дагы ошол аттарды таап келип, улакка салып көрүп, анан ишеничтүү болсо мага айтып атат. Буну дагы өткөндө алып келдим деп, жерге талдап улакта көрсөткөн. Салып көр деп салдырганбыз. Жакшыдай окшойт чамасы. Азыр мен маалыматын алып берейин. Анан мунун ашыкча эрдик жери дагы өтө Алла ыраазычылыгы үчүн өткөндө бир сооп иш кылганы болду. Жана өзү ушул жерде Комаканын атын алып 600 миңгеби, анан жакшы акчаларга бербей атып, сезонго алып барып сатам деп атып, анан жанагы Хамза дегендерге сбор болуп атты го, ошондо жанакы машина саткан балдарга берди, силер сатып бергиле деп. Бул дагы бири жеткен эрдик да, жакшы ошол кылган иши үчүн жакшы комментарийлерди жазып өтүңүздөр. Мен азыр бир четинен маалыматын атты баштай берели, толук сурайлы, каяктан келгенин билели. Теги дагы аябай күчтүү, мен далилдеп берем, тактап берем деп атат. Көтөрүлдүбү? Жок. Мына Айбек өткөндө эмеге ат берген бала, өзүнүн сары атын 600 миңге алып, баягы кайрымдуулукка берип берди го. Ана сага Айбектин аты Прайд го, бул Прайд. Мынау эриниз Айбек, мынакей кайрымдуу жигит, өткөндө атын кайрымдуулукка берген. Бул биз могул навесте сүйлөшөбүз эми, жамгыр аябай катуу жаап атат. Алланын берекеси, ырыскысы жаап атат, Аллага миң мертебе шүгүр. Айбек аттын белин тартып каңтарып алып, эми аттын маалыматын сүйлөшөлү. Бою деле бойлуу окшойт да, канча чыгат? 1.60 деген айтам, 1.60 деп ойлоп атам. Сен өтүгүң менен турганда деле жакшыдай эле экен да бою. 1.60ка дедиңби? Ооба. Келин, эми белин бошоттуңбу? Белин бошот. Маалыматын сүйлөшө берели. Аттын жашы 2 асый болду ака. Мына көпкө 2 асый болду. Улагына, үйүрүнө жок ака. Ден соолугуна, төрт казыгы өтө күчтүү. Өзгөнүн Жалпакташ деген жеринен келди ака бул. Жалпакташтын жалпак жоон көк ат экен да. Өтө күчтүү аттарды чыгарган ака экен өзү. Эч кимге айтпай эле, айылына айтпай эле. Муну алгандан кийин ошо жердештери берди үстүнө. Пайда берди, берилбей алып келип бердик. Жакшы, буту кол тазабы? Бардыгы таза, жок. Жашың канча дедик? 2 асый. 2 асый 5 жаш. Айгырда жүргөн бекен? Жүргөн деди окшойт, бир жыл жүрдү деди. Линиясын кандай деп аттың тегини? Атасы дегдом эди же энеси дегдому, короче, дегдом менен Тайсындын үлкөн ортосунан чыккан өсүп. Жалпакташ, а? Жакшы экен. Дедом деген ат ошол куш сап жакта болгондо өзү, адыл спецназтын аты. Дедомдой ат көрө элекмин мен азыр. Иним, буту кол таза? Таза, бүт бардыгы. Кесе жаңы така. Такан жаңы калыпсың. Курсак башы, кабырга капшыты. Үстү толобу? Толу, үстү өтө күчтүү. Кечээ мен көрдүм. Мында менде защитник жок болуп калды да, салып көр ака деп атты берди эле. Айбек, неме канча, баасы канча иним? Баасын сатыла турган эле коебуз ака. Атка жараша эле 550. 550 кем болобу? Болот, сүйлөшөбүз. Бирок мунун мүчө башы өзүнө ылайыктуу экен да баары. Жакшы экен. Мына ушул кайрымдуу жигиттин көк жал аты. Өткөнкү Комаканын сары атын кайрымдуулукка бердиң. Ооба. Алла ыраазы болсун. Молодецсиң. Алла баарыбыздан ыраазы болсун. Сендей жигиттер көп болсун. Мен да аябай ыраазы болдум ушул жигитке ошол кылган иши үчүн. Көкүрөгү ай, көөдөнү ай дейт да, Айкөл берешен кыргыз элим ошон үчүн айтат да. Өгүн үйдө аттар калбай калып ишенесиздер да, касал болуп калайын дедим. Жаман экен бу ат менен жүргөн. Ат менен жүргөн окшошпойт да. Жерине чыгып, сарайды бир аралап жүрүп чыгасың. Анан барып күн ат эле. А, жакшы. Мынакей, ушул ат. Калган маалыматын ушул кайрымдуу жигиттен ала бересиңер. Мен эми тамашалап кайрымдуу жигит деп атам мунун атын. Мындай кайрымдуу жигиттер көп болсун.